смартфон англис тилинен которгондо акылдуу телефон дегенди билдирет. Жаны чөнтөк компьютери деп татасак болот. Көпчүлүк аны тандоодо жаңылышат. Себеби кайсыл үлгүдөгү смартфон популярдуу болсо ошону тандашат. Жыйынтыгында батарейкасынын кубаттуулугу начар же сен каалаган сапаттагы сүрөттү тартпашы мүмкүн. Мындан улам төмөндө смартфон тандоо боюнча кеңеш беребиз. Смартфондордун кемчиликтеринин бири батарейкасынын кубатынын көпкө жетпегенинде. Активдүү колдонгон учурда телефонуңузду күнүнө бир жолу кубаттандыруу керек болот. Баягы смартфон тандоодо эң биринчи бул кубаттуулукка дароо карайт. То есть кайсыл телефон кубаттуулугу кандай болот? Башкача айтканда, сиз ал телефонду көтөрүп жүргөндө канча убакытка жеткирип колдоно аласыз? Себебинде смартфон тандоодо сөзсүз түрдө кошумча кызматтарды колдонот. Бул ошондой эле зымсыз технологиялар, жанагындай Wi-Fi, интернет жана бул функциялар иштегенде сөзсүз түрдө кубаттуулугу азаят. Ошого байланыштуу телефон тандоодо эң биринчилерден болуп бул смартфондун кубаттуулугун кароо болуп эсептелет. Кубаттуулугун караган соң бул ар кандай болот. Бизде азыркы убакта эң минималдуу кубаттуулук азыркы орто эсеп менен айтканда бул 1800 миллиампер кубаттуулук болот. Бул эң минималдуу. Бул эң жөнөкөй башча айтканда арзан баадагы смартфондордун аккумулятору кубаттуулугу болуп эсептелет да. Ал эми эң максималдуу болуп эсептелип, бул азыркы убакта башка аналог жок Lenovo брендинде чыгып жатат. Бул эң максималдуу, бул 4000 миллиампер деги кубаттуулук. Демек 4000 деп атайып турганда, бул эгерде сиз музыка угуп, ошондой эле мисалы күнүнө бир 5 маал музыка угуп, 5 сааттай кино көрүп жана ошондой эле бир 2 саат сүйлөшө турган болсоңуз тынбай, бул телефон сизге 3 күнгө эч кандай ток аркылуу кубаттабай эле колдоно аласыз. Ал эми эгерде тынбай гана интернеттен чыкпайм десеңиз, бул 1.5 күнгө жеткен кубаттуулук болуп эсептелет. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул биринчи учурда сөзсүз түрдө смартфондун кубаттуулугун караган абзел. Смартфон тандоодо экранга да көңүл бурганыңыз оң. Анткени сиз смартфон аркылуу китеп окуп же тасма көрүп калышыңыз мүмкүн. Мындай учурда экраны 4 дюймдан кем эмес смартфон сатып алганыңыз жакшы. Ар ким ар кандай максатта алат. Мисалы, кээ бирөө кино көрөм деп алат, кээ бирөө болсо китеп окуйм деп алат. Китеп оккандар үчүн сөзсүз түрдө экран чоңураак болуш керек. Себеби дегенде кичинекей экрандан көргөндө сөзсүз түрдө баягы көз ооруп кетет, көзгө залакасы тиет. Ошого байланыштуу сөзсүз түрдө чоңураак алат. Аны үчүн бизде азыркы окуп жүргөн мисалы азыркы мектеп окуучулары же болбошо ошондой эле жогорку окуу жайда окугандар сөзсүз түрдө планшет алышат. Планшет бул өзү дюйм менен эсептелгенде эң минималдуу планшет бул 7 дюйм болуп эсептелет жана эң максималдуу бул 10.9 дюймдагы планшеттер бар. Планшеттер ар кандай брендтер менен чыгат. Сөзсүз түрдө өзүнүн бир кандайдыр өзгөчөлүктөрү болот. Жана ошондой эле экран сөзсүз түрдө кичинек жана чоң болбостон дагы бир өзгөчөлүгү бул ичиндеги пикселдердин жайгашышы болуп эсептелет. Пикселдер канчалык майда болсо, канчалык көп болсо ошого жараша сиз көрүп аткан нерсе китеп болобу, сиз көрүп аткан сүрөт бул баягы так жана мындай башча айтканда көзгө эч кандай залакасы тийбей көрүнөт да. Ал эми сүрөткө түшүп видео чат аркылуу сүйлөшкөндү жактыргандар смартфондун камерасынын мегапикселине карагыла. Анткени мегапиксели канчалык көп болсо сүрөттүн жана видеонун сапаты жакшы болот. Баягы телефон тандоодо дагы бир эң негизги бул критерийим бул сөзсүз түрдө камера болуп эсептелет. Камера бул ким кандай деңгээлде колдонот. Мисалы кээ бирөө камераны карап атканда мүнөздөмөлөр бар. Мисалы кошумча мүнөздөмө, мисалы биринчиси бул мегапикселдер болуп эсептелет. Бул 0.3 мегапикселдин бул минималдуу болуп отурган болсо жана ошондой эле максималдуу азыркы убакта 41 мегапикселге чейин чыккан бул Nokia брендинен. Анан азыркы кезде бизге башча айтканда азыр көп колдонуучу болуп бул алдыңкы камерасын көп колдонуп жатпайсызбы? Ошого байланыштуу азыркы кардарлар артыркы баягы талап кылуучулар сөзсүз түрдө алдыңкы камерасынын мегапикселин караганга аракет кылышат. Сөзсүз түрдө бул деле азыркы убакта минималдуу 0.3, 0.3, ал эми максималдуу 8 мегапикселге чейинки
камералы телефондор бар. Сөз түрді ошо камерасына жарышот, жана камерадан тартып аткандагы, башча айтканда сүрөттүн кыргызча айтканда разрешение деп коет ба, сүрөттүн ошо айкалышы HD форматында деп коет, Full HD форматында деп коет, жана ошондой эле 4K форматында деп коет. Азыркы эң мыкты болуп эсептелип келаткан бизде 4K форматында. Мындай телефондор азыркы кезде аз айбай. Жана ошондой эле 4K бул сапаты жагынан эң жогорку деңгээлдикте болгондуктан, бул эң гана баягы кымбат флагмандарга коюлат атайын бул азыр функция, жана ошондой эле сөзсүз түрдө баасыны жагынан башка телефондорго салыштырмалуу кымбат болуп эсептелет. Ошондой эле смартфон сатып алып жатканда оперативдүү эс тутумга жана процессордун тибине караган оң. Анткени акылдуу телефондогу эң маанилүү техникалык мүнөздөмө ушул экөөнө тиешелүү. Баа эл арасында дүйнөдө жакшы жайылып колдонуп келаткан бул 3 операциондук система ба. Бул биринчиси iOS, экинчиси Android жана үчүнчүсү Windows. Андан тышкары дагы Badoo деген сыяктуулар бар дагы башка. Бирок аларды тилек каршы кеңири колдонулган эмес. Ал эми сиз эгерде iOS мисалы операциондук системасын тандасаңыз, сиз тандаган анда бир гана баа Apple продукциясынан чыккан гана телефондорду колдонуп каласыз. Сөз түрдө. Бул Apple продукциясынан сөз түрдө эмне менен өзгөчөлүгү? Бул жабык операциондук система. Башкача айтканда, эгерде сиз кандайдыр бир программаны же кандайдыр бир оюнду көчүрөйүн десеңиз, сөзсүз түрдө тигил жактан тесттен өткөн гана, Apple продукциясынын тестинен өткөн гана оюндарды гана көчүрүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бирок ошолсоңар эле эч кандай сиздин телефонуңузга ар кандай залакас деген вирустар кирип кетет же башка чочун программалар кирет деген эч кандай коркунуч туулбайт. Эч качан катып калбайт. Сөз түрдө сапаты жагынан баягы мындай өзгөчөлүнүп турат башка телефондорго ошондуктан сөз түрдө ошо Apple продукциясында. Ал эми экинчиси Android, бул азыркы убакта аябай мындай элге жайылуу десек болот. Саны жагынан алганда элдер мурда телефон чыгара турган болсо ишканалар сөзсүз түрдө өзүнүн гана операциондук системасын чыгарышты. Азыр элдин баары эле телефон чыгарат эле дароо эле ошо Android системасын кошуп коюп атышат. Бул операциондук системанын эң негизги элге жакканда бул эркиндик. Биз өзүбүз эркиндикти сүйөбүз. Биз эмне каалагыбыз келсе, ошол нерсени кылабыз да. Бул негизги максаты бул эркиндик. Бул сиз каалаган программаны көчүрөсүз, каалаган ырды көчүрөсүз, каалаган телефондор менен бири бириңизге маалымат алмаша аласыз. Мисалы бул Apple брендинен чыккан телефондордой болуп, баягы бири бирине маалымат алмашканда кыйынчылыктар туудурат. Ошого байланыштуу бул ошо башка лакап аты эркиндик операциондук система деп коет, баягы эркин деген. Анан үчүнчүсү Windows. Азыркы кезде Windows бул бир гана мурдагы Lumia Nokia брендинен азы келген Windows Mobile телефондорунда коюлган. Бул деле бизде азыркы убакта жакшы талап кылуучулар бар. Бирок негизинен азыркы кезде азыркы убакта эки гана ушул операциондук система алдыда келатат десек болот да. Телефондун өзөгүнө аз көңүл бургандар азыркы убакта азыраак. Себеби дегенде телефонду мисалы сиз кандайдыр бир оюн ойнойм десеңиз, бир жаңы оюн чыккан турган болсо, аны бир гана атайын бир кандай десем мындай баардык эле телефондор менен колдонуу мүмкүн эмес болот да. Ошондуктан бир өзгөчө телефондор керек. Ошондой эле оюн эмес, ошондой эле программаларга. Ошон үчүн сөзсүз түрдө смартфон аларда сөзсүз түрдө ошо өзөккө маани берүү керек. Себеби бул өзөк башкача айтканда телефондун иштеши жанагындай эле жана ошондой эле башка функцияларынын баардыгы бир мындай айтканда кадамда бир тартипте иштешине эң чоң роль ойногон өзөк болуп эсептелет. Бир орто эсеп менен эгер жакшы смартфон алып жакшы колдоном десе, аябай кымбат эмес, аябай арзан эмес десе, оперативдик эси 2 гигабайт боло турган болсо, бул сизге эч кандай мындай телефон колдонууда эч кандай кыйынчылыктарды туудурбайт. Жана ошондой эле 1 гигабайт болсо деле туудурбай сөзсүз түрдө. Бирок баягы 2 гигабайттан өйдөрөөк болсо, азыркы убакта баягы жаңы
ойындар жаңы функция, жаңы программалар чыккандыктан байланыштуу менин кеңеш берерим бул 2 гигабайттан өрт үйдү ала турган болсо. Жана ошондой эле телефон тандоодо сөз түрдө өздүк эстине да көңүл бурушат. Себеби дегенде көчүрүп жаткан мисалы сиздер ар кандай сүрөттөрдү көчүрөсүз, кинолорду көчүрөсүз. Ошондуктан сиз сөзсүз түрдө смартфон тандоодо эстине жараша болот. Эси бул эми минималдуу 8 гигабайттан өйдө деп коет, бирок 8 гигабайт азыркы убакта аз болуп калды. Илгери мүмкүн аябай чоң көлөмдө болсо азыр аз. Себеби дегенде 8 гигабайттын 4 гигабайтын эле жаңы эле өзөк түзөт, анан бош 4 эле гигабайт калып калат. Ошондуктан менин кеңеш бергеним бул 16 гигабайттан өйдө ала турган болсо анда сөз түрдө. Ал эми жана мен айтып аткан 4K менен тарта турган сүрөттөр, видеолор болгон болсо сөз түрдө бул 64 гигабайттан өйдүрөөк болуусу абзел. Себеби ал ушундай сапаттуу тарткандыктан көлөмү да ошондой чоң болуп калат да. Учурда телефон жашообуздагы эң керектүү буюмдардын бири болуп калгандыктан аны тандоодо жаңылбаңыз.